Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 19 июнь 2023 жыл, Бишкек шаары. Алдыда кечки курстарга көз жүгүртүп алыңыздар, туугандар. Эгер каналда жаңы болсоңуз, бизди колдоп, видеого лайк басып, оң тарапта «Подписаться» кнопканы басып, биринчилерден көрүп турам десеңиздер, коңгуроочону басып койсоңуздар, ошондо биз киргизип бараткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар. Анда кеттик, туугандар. Деген доллар 87,30 доллар түшүптүр, евро 95 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 01 тыйын, лира 3 сом 50 тыйын. Бул жетиген акча алмаштыруу жайында: доллар 87,30, евро 95 сом 50 тыйын, рубль 1,008, фунт 113 сом. Анын жанында Азия Трейд: доллар 87,30, евро 95 сом 60 тыйын, рубль 1,033. Профит: доллар 87,30, евро 95 сом 50 тыйын, рубль 1,008, фунт 113 сом. Анын жанында доллар 87,30, евро 95 сом 50 тыйын, рубль 1,033. Финанс Кредит Банк, саат 17ден 53 мүнөт өттү, достор. 19-06 ай 2023 жыл. Доллар 87,20, евро 95 сом 20 тыйын, казак теңгеси 0,13 тыйын, рубль 1,025 тыйын. Финанс Кредит Банк. Финка Банк: доллар 87,30, евро 95 сом 30 тыйын, рубль 1 сом 03 тыйын. Партнер: доллар 87,30, евро 95 сом 20 тыйын, рубль 1,034. Ушу менен видеону аяктайбыз, достор. Сак саламатта туруңуздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын. Ой пикирлерди комментарийге калтырыңыздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Тапкан акчаңыздарга береке берген болсун.